Мынакей, 21-май күнү ушундай, өмүрүндө асфальтта мындай сел келген эмес. Жок, жетиппи, Элдер? Бүгүн 22-май. Аба ырайы өтө кескин өзгөргөндүктөн, кыргыз элибизге эскертебиз. Сел көптөгөн жерлерде жүрүшү мүмкүн, ошондуктан өздөрүңүздөргө сак болушуңуздарды каалайбыз. Германияда шамал, жамгыр жана куюн мөндүр жаагандыктан, көптөгөн жерлерди талкалап салган. Каза болгон адамдардын саны тактала элек. Видеого лайк басып, биздин каналга мына минтип катталып коюңуз. Ошондо гана сиздер дүйнөлүк жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Germania. 5 minute, toate mașinile caput. Toate mașinile. Uitați aici. Toate mașinile sunt toate. Uite ce aici. Uite ce aici. Nu pot să cred. Cine dă despăgubire acum? Ia uite aici. Eu am bat piciorul. Direct.